Чыныбай Турсунбеков «Мектеп мозаикалары». Суук кече. Как чокуган каргалар каркылдашат. Чоңураак кара карга көрүндүдөн көрүндүгө калдалактап, шашпай басат. Кыдыракей үйлөрдүн узун моюн нурлору кызыл көгүш жалыш аюудай калган уктап. Кар басып калган кышта жолоочулар жол алдында калган кыштап. Тоңголок көчөсүнүн мектебине сабагына кечиккен балдар чуркайт. Шашканынан жалкообай сумкасына бир да китеп дептерин салбай чуркайт. Ооруп калган тентирек терезеден карап турду кар сүзгөн тракторду, аяп турду ичинен тизилишкен кан сөнү жок жылаңач теректерди. Мектебинин короосунда чылым чегип турган тигил жылаңбаш директорду. Сагынгандан сары чач парталашын сабагына баргысы келет. Көк асман, төбөдө ойноодо күн. Күн менен чагылышып кыздардын баары бышык. Секелек көөдөндөрү алып чоң. Балдарды карга басат жабылышып, жаба албайды качырбай кармап алып, ыйлатышып коюшат жалаңчу. Жүрүшөт ушунчалык жыргап алар. Күлүшөт таза, назик шыңкылдашып, шыбырашып коюшат: «Агайды да карга көмүп койсок», — деп ыңкылдатып. Агайы турат ана, кызарып мурду шүгөн, колдорун чыгарбайт эч чөнтөгүнөн күндө шүгөн. Мектептин артындагы чоң дөбөдө окуучулар тебишет жылга аягын. Көп кийилип, жешилген ботинкелер көк өзөнгө алып барат тыргаягын.